Мага эч ким колун чаппады. Ой, эми колду чаптыңар. Мына силерде элге ырдаган, бизде ырчынын тоодой бакты бар. Алдыңда турган баланын көңүлүн бир аз таптыңар. Абалдан ала тоо башын карчалат, акындар айтып жар салат. Ой, улуу тоо башын карчалат, кээден улуулар айтып жар салат. Мына Учкунумдун жеринде бүгүн болуп жатат салтанат. Азыр алдартымды карасам, бүгүн майрам шаң экен чар тарап. Эми бул жерге келип калган соң, комузду колдон алган соң, мына ак калпак башка кийинген, бүгүн ак тою мында билинген Бакыт деген дең агам бар. Айланайын, Бакытым, ой, айланайын, Бакебай, ордуңуздан туруңуз. Эй, ордуңан тур. Ордуңан тур, бак. Акындын ырын угуңуз. Мына той ээсин мына жаныма тургузуп алып ырдайын, баарыңардын көңүлдү бургузуп алып ырдайын. Ак комузум колго алып ырдап атсам, биякта эки экиден тост сүйлөп алып атат биякта. Ой, акынга көңүл бурбастан мул кылганыңар уятта. Акын деген ушундай көрүп айтат эмеспи, көргөн билген нерсесин төгүп айтат эмеспи. Кичине тыңсап тургулаң, айланайын агалар, силерге салып ырдайын кеңешти. Мына Бакыттай болгон агабыз бүгүн эл чогултуп баталып, элдин уулуң аталып, журт чогултуп баталып, буюрса журттун уулуң аталып, жана күйөөгө чыкчу кыздардай турганын кара жасанып. Карап карап олтурсаң, мына Бакыттай болгон агабыз бүгүн казан казан астырып, короо коюн бактырып, конокторун чакыртып, көңүлдөрүн шат кылып, кемегесин ойдуруп, казысы карыш жылкыны карматып келип сойдуруп, минтип той кылып жаткан учуру, дос жарынан эң сонун ой кылып жаткан учуру. Кагылайын, Бакебай, кут кылсын Кудай ушуну, майрам санга туш кылсын арубакта де тушуңу. Сенин ордунан мону 1000 кыз. Эң андан бери келгенде мына жеңекем турат де жанында. Байкап карап олтурсаң, бүгүн жеңекем дагы табында. Айланайын, жеңеке, арубак өсүп өнүңүз, соолубасын демиңиз. Мына күчтүү агам бар тура, 60тан ашканда бир токол алып бериңиз. Мына мен ырдай берем ушинтип, мына олтурган элдер гүлдөсүн, кайтала деп акебиз дагы 2000 берип жүрбөсүн. Алдагы болсун де тамашаң, ал акындык кепке жараша. Айланайын дең агалар, эл болот калыс тараза. Мына кемеңгер баштайт көч башын, байке келесо сактайт өз башын. Чет четинен айтайын, сиз айтып туруң, кимден баштайм сөз башын? Мына каген жетиминен баштай бер. Мына каген жетиминен. Көрдүңүзбү, Бөкөбай, тиги төрдөн олтурган, кепканы кийип башына, көрүнүп көзгө татына, айланып кетсе жарашат бүгүн Эрландай болгон атыңа. Айланайын дең Эрланым, мен Эрландан ырдайын бер жагын. Мына мунун байкап карап олтурсаң, өзгөчө киши турбайбы, мунун өнөрүн дагы ырдайлы. Айта берет акындар, бирок ал акындарды сыйлайбы. Андан жанда олтурган, костюмшымды кийинген, мунун калыстыгы билинген Нияз деген акем, Нияз деген акемдин муну аты жакшы турбайбы. Ой, Нияздай болгон карачы заты жакшы турбайбы. Акебиздин андан эң бөкең алтысак кептиң ырдайлы. Андан бери келгенде. Кийинкисин айтып. Жаныш, Жаныш. Айланайын, жанышым, сага салайын сөздүн жаңысын. Ай, тыңшап турчу бул жерде менде акын иниңдин добушун. Э, мунун прическасы өзгөчө. Түптүү турбайбы? Сүрсөлөтүн карасаң, өзүнчө күчтүү киши турбайбы? Жаныштай болгон ага маңанда жагымдуу кептер ырдайлы. Айланайын, жанышым, э, кыйынга кетип. Эма, жесин. Айланайын, жанышым, сенин жолуңду кыдыр дарысын. Арыбакта көрөлөр мына жаңылыктар. Жаныш дейт уже момун, момун, момун. Андан бери бурчтан ол турган тетигиң агамдын айтып ырдайын. Жеңиш, Жеңиш. Айланайын, жеңишим, мен сизге айтайын сөздүн негизин. Татып жүрө бериңиз бул жашоонун жемишин. Баспаңыз деп тилеймин, аке, бул жашоонун кейишин. Андан бери келгенде кызыл көйнөк кийинген, мунун кыргыздыгы билинген. Атын айтпайбыз. Акындарды сыйлаган. Айным болот мен. Акындарды сыйлаган макалдуу киши турбайбы? Өңү башын карасаң, сакалдуу киши турбайбы? Э, мунун көрүнүшү Манас, көрүнүшү Манастай, көкүрөгү Таластай күчтүү киши турбайбы? Эки башын жүн баскан түктүү киши турбайбы? Марлендей болгон агагаң анда маанилүү деп айлы. Андан бери келгенде Азиздей болгон агам бар. Азиздей болгон агам бар, бүгүн Азиз агамдын ырдайын. Өзүңүзгө бул жерде мен айтаар сөзүм таптайын. Азиздей болгон агамды Райым Миллион деп жатат, ырасы менен мактайын. Эй, Айланайын, азизим, акчам сыртта дебеңиз. Чоң болсо деле бере бериз, дасын деле беребиз.